Нормально баары? Нормально эле, баары жакшы, бирок бир кичинекей проблема болуп атат. Эмне проблема? А так проблема деле жок, а так нормально баары. Эй! Эй, эмне кыласың? Айдабайсың больницага! Жетишпейм, больница ушул жерде турат азыр. Чыда, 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 чыда! Кареке, эмне болду? Катя, башың көтөр, айда, Катя. Эй, Сапар, сенден башка бул жөнүндө эч кимибиз эчтеке билбейбиз. Атаң ветеринар го. Сен эмне, мен азыр эме кылды деп атасыңбы? Жок. Бакыбай, жок, андай болбойт, болбойт, даже ойлобо, Бакыбай. Кандай болбойт, Сапар? Сен канча жолу айтып бердиң эле канча роду принимать эткениңди. Бакыбай, ал деген мал да, мал. Апей, анын физиологиясы башкача. Жана кой мисалы тууп аткандан раскрытие. Мен турайын, аны эмне түшүндүрүп атам сага? Койчу, Бакыбай, болбойт. Эй, Сапар, какая разница болчу дейм. В смысле, эй, Бакыбай, разница? Эй, тиги төрөйт, а мал деген тууйт. Эй, анан, Бакыбай, операцияны кичине көрүп коюш керек да. А мен Аяшканын тиягына кантип карап эме? Бакыбай, даже ойлобой эле койчу, эй, качтан үзүлүп калабыз, Бакыбай, эй, жүз караша албай калабыз. Кой, Бакыбай, нет, нет. Эй. Нет. Сапар. Нет. Вот именно, аяшкаң төрөп атпайбы, Сапар, аяшкаң төрөп атат болчу. Эй, Сапар дейм, Сапар, аяш.